Могул жүрөк оңолсо, демек, көз оңолот экен, жүрөк оңолсо, кулак оңолот экен, жүрөк оңолсо, тил оңолот экен, жүрөк оңолсо, ой оңолот экен. Демек, жүрөктүн оңолуусунун эң бир жакшы жолу бул даават. Бүгүнкү күндө, бүгүнкү заманда, бүгүнкү фитна доордо, бүгүнкү ушундай бузукулук доордо эң эле, туугандар, жүрөктү оңоонун бир жолу ушул даават. Дааватка чыгасыз эмеспи, баш ийүүнү үйрөнөсүз. Дааватка чыгасыз, башкаларга жакшылык каалоону үйрөнөсүз. Дааватка чыгасыз, башкалардын дагы бактылуу болушун не кыласыз, каалайсыз, ошол бактылуулукка чакырасыз. Мына ошентүү менен көздү сактоону үйрөнөт дааватка чыгып, кулакты сактоону үйрөнөт дааватка чыгып, дүйнөнү сүйлөөдөн сактанат, бир болбогон бир жаман нерселерди сүйлөөдөн сактанат, бутту Алланын жолуна жакшы жакка кадамын таштатат, кол менен, машалла, дуба кылат, зикир кылат. Мына ушинтип, урматтуу туугандар, жүрөк оңолот экен дагы. Эми жүрөк.